Басым. Бул Ниванын келгенде машина от алдырганда муздагында от алат, ысыгандан кийин от албай калат. Анан кээде айдап баратканда деле өчүп кала берет. Бунун эң алгач текшерип баштаганда биринчи бензинди текшерип, бензин бар, ысыганда бензин насос отказ берет. Анан кийин катушканы өлчөдүк, катушкада импульс барбы, жокпу. Катушкада импульс жок, анан кийин плюсовой дагы жок. Булардын компьютеру отключка кылып коет экен. Эмне болгондо мынакей датчик коленвал бул жакта, мынакей датчик коленвал ушул жерде турат, бир саморез болт менен бошойт. Ушул датчик коленвал ысыганда отказ берип аткан. Азыр коленвалды алмаштырдык. Полный бул жакта импульс дагы келди, плюсовой дагы келди, форсункага дагы. Көп адамдар мына ушундай случайда мына катушкага же форсункага плюсовой тартып коет. Бирок ал менен машина жүрбөйт. Эмне үчүн десеңер, плюс тарткандан кийин бирок долгий запуск болуп калат. 3 секундтан кийин жүрөт. Ошон үчүн өзүн устранить этиш керек. Буну блокировка компьютерден кылат. Ошон үчүн точно чыгарып текшересиңер датчик коленвалды. Буларда Нива, Тайга жаңыларда ушундай больной проблема бар. Ошо коленвал датчикти кызыганда отказ берип калат. Көбүнчө бунуку коленвал открытый болгон үчүн бул жака майда чүйдө нерселер келип урунат, ысыйт, май түшөт. Ошо май, грязьдарды коленвал жактырбайт. Ошонун себебинен бул коленвал отказ берген. Эми азыр кайрадан чогултабыз, ушу менен машина бүттү. Эгерде кимде ушундай проблема болуп аткан болсо, не только мындай, бардык машиналарда келсеңер, качество менен жасап беребиз.